Ачуу, чындык, мынакей, чынында эле экономика министрлигинде жумуш абдан начар да, абдан начар. Бирок жетекчиси жанагы Данияр мырза аракет кылып атат, аракет кылып атат, бирок жумуштан эч кандай майнап жок да, жылыш жок. Акчаны кетиресиңер, эч кандай майнап жок. Мынакей, ошо экономика министрлигинде министрден башка жети орун басары бар экен, жети орун. Чоро Сейитович, ошондойбу, жети замминистр барбы? Азырынча бизде мен бармын, Малаев Назар Камалдинович. Жок, кыскадан айтып койсоңуз. Алты, жети, алты. Алты замминистр барбы? Эмне керек ошо алты замминистр? Азыр департамент туризма кошулган бизге, ошол департамент туризм директору ошо Мына, карабайсызбы? биздин орун басары катары Урматтуу төрага, мынакей, министрден башка жети замминистр бар экен. Штаты, борбордук аппараты 250 киши иштейт. 200дөй. 208 киши иштейт борбордук аппаратта. Борбордук аппаратта 208 киши жумуш иштешет. Айлыктары башка министрликтерге караганда бир топ жогору. Бир жылдык бюджети жарым миллиард сомго жакын, 473 миллион сом каралган 2022-жылы, жарым миллиард сом. А жанагы командировка, аркы берки жумуштарына 18 миллион сом каралган, представляете? Акчаны кетирет, майнап эч кандай жок, эч кандай жумуш жасабайт. Ошону министрдин өзүн чакырып, бул деген мамлекеттин акчасы да, элдин акчасы да. Жарым миллиард деген бул оңой акча эмес да, урматтуу депутаттар, урматтуу чакырылган коноктор. Ошону бир министр менен же болбосо тиги Акылбек Үсөнбековичти чакырып, бир оптимизация кылыш керек да мунучу, мамлекеттин эле акча.